Май айынын 3-чү жекшембиси жыл сайын энелер күнү катары белгиленип келет. Бул майрамды улай 24 майда Сейтек улуттук борборунда Кыргызстан аялдар конгресси салтанаттуу иш-чара уюштурган. Салтанатка талыбаган эмгеги менен таанылган көрүнүктүү энелер чакырылган жана Кыргыз Республикасынын мамлекет катчысы Сүйүнбек Касманбетов катышып, Кыргыз элинде байыртадан эле эненин орду баа жеткис экенин баса белгилеп, өзгөчө маани берип келгенине токтолуп, энелерди кызуу куттуктап өттү. Кыргызда түндүгүң түшпөсүн, анан келечегиң бузулбасын деп айтат, чачылбасын же чечилбесин дебейт. Кадырман апаларыбыз касиеттүү нарыкты келечектин ар бир бүктөмүнө, ар бир орамына бата кылып айтат экен. Апаларыбыздын, энелерибиздин майрамы, аларга жылуу сөз айтып, жакшы пикир айтып, баарлашып, жакшы иш-чара өтүп атат. Муну Кыргызстан аялдар конгресси уюштурган экен. Өздөрү дагы ошолордун ичинен каармандарын тап, ар бир облустан өзүнүн активдүү апаларды баалап, кастарлап, эмгектерин жогору көтөрүп, ушу түбөлгө жеткирип жаткан өрнөк, бул абдан жакшы көрүнүш. Мен дагы бүгүн өзүмдүн сөзүмдө апаларды куттуктап, энелерди куттуктап, тилегимди айттым. Ар бирибизде апа бар, ар бирибизде эне бар. Ылайым эле журтубузда апа энелерибиздин жүзүнөн күлкү кетпесин, жылмайып жүрсүн. Апа энелердин касиети, булардын ак сүтү көөнөргүс, ат көтөргүс, баш аягы жок узун эмгек. Мына ошон үчүн энелерибизге дагы, апаларыбызга да чоң таазим. Иш-чарада көп балалуу баатыр энелер өрнөктүү эне төш белгиси, Кыргызстандын экономикасына салымын кошкон аялдар, лидер айымы, ал эми көп жылдар бою мамлекетке кызмат өтөгөн айымдар эмгектин каармандыгы үчүн төш белгилери менен сыйланды. Алардын арасында Нарын облусундагы Актала районунун Куртка айылынан келген Кумар Сонналиева да бар. Байымбет атындагы орто мектебинде 40 жыл бою эмгектенип канчалаган окуучуларды билим берип мектеп уясынан учурган. Айтканга оңой болгону менен 40 жыл ичинде тарткан түмөндөгөн түйшүгү, таалыбаган эмгеги жана бүтүндөй өмүрүн арнаган. Эми минтип эмгеги бааланып, кубанычка бөлөнүп, толкундап турган чагы. Мугалимдик адистиги боюнча 40 жыл эмгектендим. Окуучуларга терең билим татыктуу тарбия берүүдө болгон аракетибизди жумшадык. Учурдан пайдаланып, ушу азыр көптөр эмгегибизди баалап, жашынакай сый көрсөтүп, маанайыбызды көтөрүп атат. Учурдан пайдаланып, республикабыздагы баардык энелерди куттуктап кетким келет. Баарыңызга чың ден соолук, узун өмүр иштерине ийгиликтерди каалайм. Эне бул тынчтыктын, мээримдүүлүктүн, бакубатчылыктын жана сулуулуктун символу дегендей. Кыргызстан аялдар конгрессинин президенти Замира Акбагышева жакында эле Орусияга барып келгенин сөз кылып, коомдо аялдын орду бийик экенин баса белгиледи. Конгресстин ардактуу мүчөлөрүнө Кыргызстандын экономикалык, социалдык, маданий жашоосуна, турмушуна зор салым кошкон инсандарды, балдарды жакшы тарбиялаган инсандарга биз бүгүн Кыргызстан аялдар конгрессинин лидерлик үчүн эл аралык маанидеги медаль, өрнөктүү эне, жылдын мыкты айымы жана за трудовой доблесть, эмгектеги каармандык үчүн эң бийик деңгээлдеги ушундай медальдарды тапшырып атабыз. Бул медальдар ушул эң биринчи баягы коомчулуктун, ушу апалардын астындагы коомчулуктун рахматы деп койсок болот да, общественное признание. Кыргызстан аялдар конгресси уюштурган салтанаттуу кече эстрада жылыздарынын концерти менен коштолду.